Мен суроом министр, каржы министрине Алмаз Кушбекович. Биздин кыргыз спортунда ар дайым мындай суроо туулат да, мына азырдагы бокс боюнча чемпионат өтүп атат. Ысык көлдөн, Таластан, Оштон келген машыктыруучулар 109 сом спортчуларга сутушный бересиздер, машыктыруучуларга 83 сом. Эми азыр бардык нерсе кымбаттады. Көп жылдан бери ушуну эмнеге көтөрбөй атасыздар? Бул маселени карабайсыздар да? Бул аябай орчундуу маселе. Бул питание жагында ставкана караганда биз азыр мен да изилдеп чыкканмын. Көп моменттер бар. Мына кичинекей балдарыбыздан баштап интернат садиктерди, мектептерди карап чыгып 30 сомдон мына 80-200 сомго чейин ставкалар бар экен. Аны көтөрүү боюнча жалпысынан карасак 2 миллиард 400 миллион сом керектелек экен да. Ошондуктан бул маселе бүгүнкү күндө курч болуп турат. Ошо этап менен карап берип тургандай азыр сунуш келди, аны биз карап чыгабыз. Бирок азыр түз эле көтөрүүгө мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Сиздин оюңузча 109 сом менен бир күндүк спортчу канааттандырабы? Канааттандырбайт. Көп жыл болду көтөрбөй атасыздар да. Канааттандырбаса ушунун үстүнөн иштеп бериңиздер. Иштеп атабыз. Анан дагы бир жакшы жаңылык, азыр комитеттин төрагасы айтты, 250 миллион кошумча берип атабыз спортко деп. Ушуну өз убагында берип турсаңыздар. 23-жылы. Туура, эмки жылы жалпысынан 1 миллиард 451 миллион сом карадык. Ошо мына быйыл да 150 миллион сом берип, кошумча эмки жылы да ошо өстүрдүк.